Таң шала программасы, программабыз уланат. Азыр болсо бизге коногубуз келип калды. Биздин сүйүктүү коногубуз десек болот. Абдан таланттуу мырза, жалаң гана жандуун менен аткарган көпчүлүк кечелерде биздин программага келгенде дагы дайыма жандуун менен ырдайт. Эл аралык сынактардын жеңүүчүсү Ильяс Андаш. Саламатсыз ба? Салам алейкум. Ассалам алейкум, кутмандаңыздар мен. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, бардыгыбыз аман. Бизди жаман көргөн жоксузбу? Эмнеге? Жөн эле суроо. Жөн эле суроо болчу да. Мейли анда. Кантип келип калдыңыз? Эмне жаңылыктар менен келип калдыңыз? Бөлүшүңүз. Эми жаңы дем десек болот. Ал эми турган эле иш экен. Ыр жазуу, клип тартуу көп деле жаңылыкка кол өткөн. Бул биздин ишибиз экен. Муну биз кылышыбыз керек экен. Анан Кудай буйруса ушул бир жуманын ичинде жаңы клибим чыгат. Айылым деп аталат ушул клипти биз баягы Германияга барганда тартып келгенбиз. Ушу көптөн бери созулуп атат. Ушуга келди, Кудай буйруса бир жумада сыналгыларга чыгып калат. Эмне жөнүндө? Кастиңиз аябай сонун экен. Ой, рахмат, ушуну байкап калганыңызга экен деп эле. Айыл жөнүндө көбүнчө бизде азыркы учурда көйгөй жаштарыбыздын баары чет мамлекетке кетип атпайбы? Айыл жөнүндө бирок Германияда тартыңыздар. Айыл жөнүндө бирок Германияда тартылган. Бул бизде айыл десе эле анан айылды тартып калчу эле суусун тоон тартып эле анан клиптин баары баналдуу да анан ушул эмнегедир ушундай ой келгенде ушу айылымды чет мамлекетке тартып келсек. Себеп дегенде биздин жаштардын баары биздин жарандардын баары көбүнчөсү чет мамлекетте анан ушул иштеп жүрүп окуп жүрүп ошо өзүнүн жергесин сагынып ошол жерден анан сагынат да анан бул жерде жүргөндөр Бишкекте туруп алып эле анан айылды сагындым деген бул туура эмес го дейм да. Алыста жүргөндөр жете албай же болбосо каражаты жок же жумуштары болуп же окуулары болуп ушул көп жылдар бою жүргөндөр жөнүндө да. Эмнегедир сизге мына ушундай оригиналдуу ойлор бат бат келет. Мунун себеби эмне менен байланыштуу? Бир сыры барбы? Эмне кылсам, кандай кылсам, башкача болсо деп эле ой келип атат анан жанакы кыздар деген клибимди да тартканда дагы ушул ырдабайм мен клипте депчи эмне баары эле ырдайт го ырдабайм деп турам ушу клибимде ырдабаган клип да анан кыздар десе эле сразу эле модельдерди ала калчу эле тартып атпайбы анан ушул кыздар ар тараптуу болот кыргызы болот орусу болот семизи болот арыгы болот уйкучусу болот таттуусу болот депчи узуну болот кыскасы болот анан ошонун баардыгын камтыган аракет кылабыз да ушул идеям бар негизи Анвар Осмоналиев деген биздин режиссер бар ошол жигит көп канааттандырат анан ушул өз оюмду мен кээ ичинде жатып алып ойгонуп алып анан ушул оюмду айтып берем да ушундай болсо кандай болот башкача болсо депчи демек кызыңыз кандай ден соолугу жакшыбы жакшы буюрса кудайга шүгүр саламатсыз оригиналдуулук деп калбадыңыз башкача чыгарыш керек деп буну биз стереотиптен арылуу же стереотипке ишенбеген киши деп айтсак болобу сизди ошентсе деле болот бузган киши деп ошо стереотиптерди бузган бул өзгөчөлүк болуп эсептелип калат экен да башкача депчи анан бирок көптөр айтышат да баягы стереотип деген бул жакшы анан өзгөчө кыргыз калкы баягы сынчылдан клипбиз анан бир аз башкача болуп калса эле сындап анан болбойт андай депчи ал кандай болот анда кайрат кыргызга көнгөн кантип бизге көнбөсүн дечи анда биз бүгүн сизге чакан оюн камдап койгонбуз даярмы анда оюнду ойнойлу сүрөт эле баягы эле биз ойноп жүргөн эле оюндар эрежеси оп оңой бул жакта стикерде кагаздарда артында сөздөр жазылып турат балким тасма балким ыр ошону карап сүрөттөп бул жака тартышыңыздар керек а биз болсо өз кезеги менен эмнени тартып атабыз кайсыл чыгарма экен табышыбыз керек кайсыл экен атасың балким бир эрежеси бар 30 секунда ичинде көрсөтүп бериш керек баарын сизден баштайбыз канча экөөбүз табалы биринчи жетинин бири кыдыр кеттик ой тартып чыгара бериңиз мен убакытты 30 секунд тартып баштаганда басам кеттик э бир эки үч кеттик бул киши чөп киши экен киши эркек киши го эркек кишиби ооба эркек киши экен ага буту кыска хоббит ойлонуп атат бул кинофильмден үзүндү э жок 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 бул белгилүү актер камада жок сиз айтып койсоңуз болот ыр тасма там болот э андайларды айтсам эми бою кыска бул тасма ыр бою кыска бирок сөзү узун корончу кудайбергенов ооба бою кыска бирок сөзү узун
бизде азыр барынча экен программасы кетет. Кыргызстанда бирлеп айткен боюңузга да. Жок, жок. Экинчиси кайратты. Аны кайрат болсо деп чачын артка алып коймокмун да. Жок, кайратты биз батыр татмакпыз да. Дарбал фонтан фонтан болчу. Каншай, сен кел. Кеттик. Илас байка келиңиз бул жака. Мен сиздин немеңизди алып койдум да. Экинчи кагазды алыңыз каншай. Береке баштадык па? Көрдүңүз бе? Баштадык. Суу. Телевизор. Телевизор окшойт го. Бул деген эңсиздердин ой башкача болот. Үйлөр терезе, анан кишилерби, гүлдөрбү? Гүл эмес, киши. Буттары жок го. Жок, бул кинотасма. А, тасма. А, ак кеме? Жок, жок, жок. Бул а, кемеби бул? Жок, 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 жок. Азыр, азыр, азыр жакшылап түшүнүп төрөп болот. Титаник. Ошо кусак капкандан табалдым да. Титаник. Бул кеме э? Бул нан го? Же сыр деп эле. Өлкөнүн тостер бар го, анан жылтканчы. Бул Розаны кучактап атпайбы же? Бул кеме. Роза упузун го. Мен аткарып көрөйүн. Ооба, биз табалы. Убакытты сиздер көрөйүн. Убакыт болду, жетишти. Мексер. Ок, сиздерге муну өчүрөбүз. Кийинке баракта. Кеттик анда, э? Бир, эки, үч. Бул? Там? Киши? Бала ойноп атат? Качалка? Жок, бул... Бул кинотасма. Зал. Бул... Фильм. Жер. Жер? Ооба, бул жер. Жерби? Кандай жер? Суу? Жок, жок, жок. Жылан. Жылан. Дагы эмне бар эле? Кой? Ооба. Кой, жылан. Көп. Аябай көп. Кой, көп, жылан. Ушундай көп жер. Айыл. Ушундай көп жер. Жок, баягы. Жайлоо. Жок, бул андай жер эмес. Сен анда түшүнүктүү эмес тартат экенсиң. Элдер көп, элдер. Көп элдер. Жайлообу? Чат. Чечпейм, зоопарк болчу да бул. Зоопарк? Ооба, жаныбарлар көп жер. А бул жака адамдар тартып койгон эмеби? Жок, бул маймыл болчу. А, бул маймыл болчу. Маймыл болчу да. Мынтип койсо эле маймыл болуп калыптыр го. Бул ит болчу да, мындай болуп койсо болот. Бул жолборс болчу, койдо салдың го муну. А, түшүнүктүү. Бул жылан болчу. Ооба, болду, кечириңиздер. Келиңиз, дагы бир дагы бирдеби? Тойбой калдың ба? Илияс байке, андай сиз. Илияс байкеге ойнотуп. Жакшыраак түшүндүрөт. Титаник менен Ник менен өчүрө турайын Никти. Мага караганда жакшыраак түшүндүрөт экенсиң. Так. Убакытты. Бир, эки, үч. Дайсызбы? Бир, эки, үч. Жанакы тартып жаткан неме? Тасма э? Ыр. Ням-ням. Нан. Анан жанакы сени тартып жаткан киши. Бирок жөн киши эмес. Нан деген киши. Нан жасаган киши. Микрофон. Нан, микрофон. Бул. Бул. Болсо, бул дагы болот. Эмне болушу мүмкүн ушунда? Бул болсо, бул дагы болот. Нан болсо, ыр да болот. Нан болсо, ыр да болот. Тапты. Макал турбайбы? Макал, макал. Сиз баарын эле айта албадыңызбы? Бул болсо, бул болот. Эң негизгиси айткан жокмун да макалды. Ооба, жүрүңүздөр. Рахмат сизге. Тартыралы. Кол ушалар. Илияс байке жакшы түшүндүрөт экен мага караганда. Ой. Ооба, Азамат, сиз кайсыл чыгарманы убакыт деген бүттү. Сиз 30 секундда бүтүрдүңүз. Кайсыл чыгарманы бизге ырдап бересиз? Эмне үчүн ошол чыгарма? Негизи дагы жаңырды жана айтып аткан айылымды деле ырдап берейин деген, бирок ал жай болуп калат. Азыр элдин баарынын маанайын көтөрүш үчүн кичине болсо да шаңдурак
ырдап берейин. Ал Ашымбек Мамытбековдуң Айжамал деген чыгармасын мурун билесиздер, мен ырдап жүргөм, анан ошону жаңы версия кылып. Ашымбек Мамытбеков отчество болуп калыш. Ашымбек Мамытбеков деген. Анан агайыбыздын Айжамал деген чыгармасын жаңырткам, жаңылаткам. Бардык бизди көрүп аткан Айжамал аттуу телекөрүүчүлөр бир гана сиздер үчүн арналат. Ильяс Андаш, Айжамал. Дайым, дос жуалықымын, қуса дайым.